Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Менин атым Клемента. Мен Америкалыкмын. 8 жылдан бери мен Кыргызстанда жашайм. 2014-жылы мен Crosslink Development International уюмга келдим. Анан 2006-жылда биз аялдардын ден соолук боюнча проекти баштадык. Менде 2 кезебим бар. Мен мал врачмын. Анан 2 кезебим мен боюну бар аялдар менен иштейм. Чын ден соолук боюну бар мезгилде болуу, анан төрөтүү боюнча мугалиммин. Бул менин кесиптешим Батмажи. Биз чогуу иштейбиз. Siz özünüz tanıştırıp koymuşçu. Anan bizim cümüşübüz boyunca biraz terengirek düşündürürsünüz. Rahmat. Men atım Batma. Men 2011-жылдан beri ошол CDI кайрымдуулук уюмунда иштеп келатам. Биз 2004-жылдан beri уюшулган биздин бул уюмда бир нече командалар иштешет. Өзгөчө балдар менен иштешкен командабыз бар. Алар мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга билим берүү, алардын жашоосун жакшыртуу, ыңгайлаштыруу боюнча физиотерапия боюнча иштешет. Дагы бир командабыз Эйтек, алар буга чейин жылуу үй же үнөмдүү меш куруу боюнча иштеп келишкен. Азыркы учурда өзгөчө балдарга жашоосун жакшыртуу, ыңгайлаштыруу боюнча жыгачтан жасалган буюмдарды жасаган бул жыгач усталар командасы. Бизде дагы Афганистандагы Памирде жашап жаткан кыргыздарга билим берүү, алардын ден соолугун көтөрүү, аялдардын, балдардын жаңы төрөлгөн нерселердин өмүрүн сактоо боюнча ушундай дагы бир командабыз иштешет. Биздин команда болсо, биз аялдардын командасы. Бизде 6 аял иштейбиз. Клемента, мен, Саламат, Кермет эже, Акмөөр жана Бека. Менин атым Керемет. Менин кесибим мугалим. Мен азыркы учурда CDI уюмунун ден соолук долбоорунда тренер болуп эмгектенип жатам. Менин атым Саламат. Мен дагы ушул CDI уюмунун аялдардын ден соолугун көтөрүү боюнча проектте иштейм. Менин биринчи кесибим сүрөтчүлүк. Бул сүрөтчүлүктү дагы бул жумушумда колдоном. Анан экинчиси болсо ден соолук боюнча сабактарды берген тренермин. Менин атым Акмөөр. Мен CDI уюмунда англис тилинен кыргыз тилине материалдарды которууда жардам берем жана тренер болуп иштейм. Менин атым Ребекка. Мен Америкадан келгенмин. Мен азыр Кыргызстанда жашайм. Аялдардын ден соолук проект менен иштеп жатам. Мен сабактарды көтөргөнгө жардам берип жатам. Биздин көздөгөн максатыбыз аялдардын ден соолугун көтөрүү, коомду өнүктүрүү, ар кандай оорулардын алдын алуу. Биз мектептер менен, фаптар менен, ар түрдүү коомдук жайлар менен, айылдык ден соолук комитеттер менен жана жеке адамдар менен дагы кызматташып келебиз ушул убакытка чейин. Биз буга чейин бир нече айылдык кыштактарга барып, мисалы Чаткалда, Баткенде, Лейлекте дагы өзгөн алай ушундай жерлерге барып биздин сабактарды бир аз убакыт бергенге аракет кылдык. Бул аябай аз убакыт, анан көп маалыматтарды биз жеткире албайбыз. Ошондуктан биз азыр YouTube каналын ачып, ошол биздин берип аткан сабактарыбызды көбүрөөк элдер укса, көбүрөөк маалымат башка элдерге тараса деген максат менен ошол YouTube каналын ачып жатабыз. Бул YouTube каналдан сиздер ар кандай оорулардын алдын алуу боюнча, боюнда бар кезде көйгөйлөрдү чечүү боюнча, же болбосо туура тамактануу боюнча түрдүү жакшы керектүү маалыматтарды ала аласыздар. Рахмат.